Бери ал. Так, алтабыз. Мечитке которгон акчаны алтабыз. Оптимадан, М банктан да которушту. Жакта акчаны күтүп атышат. Машалла. Квитанция. Так, ассаламу алейкум рахматуллах. Бүгүн 20 30-унчу бүгүн. 30 март 2022 жыл жанагы мечитке акча суроо боюнча видео кылды элек. Анан акча которушту, 3 адам, жалпы 24 800 сом болду. Мынакей 24 800 сом. Мынакей Залкар укама берип атам. Ассаламу алейкум. Ооба, мына буюрса азыр материал алганы кетип атат. Кийин материалдарды алганда дагы бир видео болот, иншалла. Видео чыгарабыз, иншалла. Алла ыраазы болсун. Мечит буюрса сурайм, немеге чейин бүтүп калыш керек да, 1-2-3 күндө Рамазанга бүтүп калыш керек, иншалла. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Кубаныч ака, мына ушуларды алып, мына мыналарды алып атабыз, ака. Иншалла. Мына, ака. Мына кааласа болуп атат, ака. Мына ушулар полный общий биригип 14 500, ооба. 14 500 болду да, ошо 14 500. Солярка немелери менен кошулуп 14 700 болду, ака, иншалла ушулар. Полный ушу потолокко кылдык, срочныйга потолок бүтүрөбүз деп, иншалла бүтүп атат. Мына. Ассаламу алейкум Лай рахматуллах. басылган болобу же кандай? Жок, Кичине лай басып болгон. ака, мына келди мыналар мечитке, мына. Иншалла азында баштап атабыз. Болуп атат, ака, иншалла. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату. Мына мыналарды алдык, акалар, ушу болгон немелер азыр списокторун полный жөнөтөмүн, полный. Ашкандар мына буларды алдык. Мына ушулар келди. Ал жакта жок экен. Дагы мына ушулар. Полный келген ушул расходторду мына ушулар. Азыр кудай кааласа потолок менен неменики бүтүп атат, иншалла. Полдуку. Калгандарын эми иншалла секин дагы аракет кыла берет. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату. Мындар мына аксырлар. Анчака мына бүтүп атат, иншалла, ака. Элдер көп, уста көп. Срочно бүтүрөбүз деп ниет кылып бардык элдер ушул жерде бүтүрөр эл деп. Анан процесс болуп атат. Башталды. Мына баардыгын баштап иншалла бүтүрүп атабыз. Иншалла жакшы болуп атат буягы. Ассаламу алейкум, ака. Ака, мындай болду да, бунун азыр потолок менен полдукун иншалла бүтүрдүк тең. Ошол акча расход жетти, ака, анан жетип, даже бул жактан дагы бир 5000 сом бирөөлөр хадия кылды эле. Ошо 5000 сом менен сиздердики кошулуп, ака, 29 800 болду, ака. Анан ошондон жол кире бир 1000 сомдой жол кире кетти, портерлерди жалдадык. Калгандары да майда чүйдөлөрүнө өзү берки балдарыбыз бар экен, ошолор алып келди. Общий эсеп 29 800 болду, ака. Общий сиздер 24 800 берсеңер, бияктан 5000 келди, эртең менен бирөөлөр хадия кылып кетишти. Азыр ушул неме бүттү, ака, могу кудай кааласа немелер бүттү. Эми, ака, могул жерде кичине бир шипырга кичине залогко коюп, ак неме алдык эле, шипыр алдык эле. Ошол шипырдыкы 16 300 сомбу, ушундайга ортого түшүп койдум эле тең менчи. Ошол кичине неме болуп атат, под вопрос болуп атат тең. Анан бүгүн ошо срочный бүтүрө берели деп бүтүрүп таштадым эле да, ака. Анан кийин ошону жаап алсак сонун болот эле деп, ошого ниет кылып, ошентип азыр ойлонуп ошону отурам. Азыр бул жерде балдар дагы деле иштеп атышат, бүтүрө берели, ниет кылып бүтүрө берели деп атышат. Ошо баардыгы ушундай иштеп атышат азырчы. Кудайга шүгүр, ака, пол менен немелерге полный жетти, ака, иншалла. Даже стенага деле жетип калды, ака. Стенаны эми евросте кылып жасап атабыз өзүбүз, неме кылыпчы, ар түрлүү кылыпчы. Азыр ошондой болуп калды, ака. Ал акчалар чотмо чот жетти, ака, иншалла. Бирине ошо немесине деп аттык эле, баардыгына чотмо чот жетти, ака. Эми ошо мына шипырдын эле немелерин, даражаларын чечсек, анан могу жерде эки фронтон бар, ошолорду жабыш керек, ака. Кичине дагы тыйын болсо жакшы болот эле, ака. Ошолорунан бүтүрүп алат элек бир жолучу. Азыр лай басты кылбадык тең, стропильди ошого ошонун неме такталарды алыш керек да. Ошолор кылсак, ошо менен таза бүтөт, ака. Ошондой болуп атат. Ошон үчүн ошондой кылып койдук, ака. Ошо отчет ошондой, ака, 29 800 болду. Ошо кагаздагылар полный бар, анан бир экитеси жазылбагандары бар, аларды сүрөткө тартып жөнөтүп койгом, ака, мына, мыналар жазылбай калды депчи.